Бул жерде 10 тоннага чейин алма батат. Бул алмакананы атам салып кеткен, ошол кишинин эмгеги, үйрөтүп кеткен жолдору боюнча. Азыр ал киши өтүп кетти, биз улантып келатабыз. Алманын биздин айылда канча түрлөрү бар болсо, бизде деле ошондой түрлөрү бар. Бир төрт беш түр алма сакталат. Күзүндө терип, чогултуп, баарын ирет ирети менен сорттоп, даярдап, сатууга киргизебиз. Анан бул майга чейин сакталат. Бул азыр болжол менен бир 3 тоннадай алма өзүбүздүн эле бактыкын терип киргизип атабыз. Баары толук бүтө элек, сыртта дагы бар териле элек алмалар. Анан элден да чогултуп киргизебиз калганын өзүбүздүкүнөн сырткары. Бизде беш жылдыз деп коет, Красный звезда деген алманын сорту бар. Анан мону Голден Делишес деген бар, анан Золотой Грин деген сорт бар, Кандил Синап деген сорту бар, анан Ранет Симиренко бар. Күзүндө булардын баасы 20 сомдон 30 сом, 30 сомго чейин болот. Аны сактап сатканда эрте жазда 50-60ка чейин сатса болот сактап.